Ынтымақтың түз эфирин хабарлар маалымат программасы улантат. Студияда Адина Досунбетова, саламатсыздар ба? Алгач күндүн негизги темалары менен таанышыңыздар. Авиа кырсыктын айынан үйсүз калгандар убактылуу жайларга көчүрүлөт. Жабыркагандар ижарадагы батирлерге жайгаштырылат. Жогорку кеңеш жайып жыйынтыктарына канааттанган жок. Ага байланыштуу өкмөт башчыны отставкага кетирүү талабын коюшту. Интернетте өспүрүмдөрдү өлүмгө түртүп жаткан виртуалдык оюнга азгырылгандар Ошто да бар. Оюнга 4 баланын катыштыгы бардыгын милиция аныктады. Жалал Абад облусунда калктын 1% гана турак жайын камсыздандырган. Көрсөткүчтүн төмөндүгүнө элдин маалыматынын жетишсиздиги себеп. Ошто айрым маданий мекемелер оңдоого муктаж. Алардын абалын көрүп чыккан шаар депутаттары кандай чара көрөт? Баягы тыгыз иштөөнүн негизинде ушундай көйгөйлөр пайда болуп атат. Социалдык тармактардагы көккет тынч үй аттуу опурталдуу оюнга азгырылгандар Ош шаарында да бар экендиги аныкталды. Кечээ күнү шаардык ички иштер башкармалыгы өспүрүмдөрдү өлүмгө түртүп жаткан оюнга алакасы бар 2 баланы аныкташты. Алардын бири шаардагы мектептердин биринде окуйт, экинчиси болсо милицияга көккет оюнуна байланыштуу каттар келип жатканын айтып өзү кайрылган. Өлкөдө соңку күндөрү жанын кыйган балдардын өлүмү менен виртуал оюндарына байланышы болушу мүмкүн деген божомолдор айтыла баштады. Андыктан коомчулук дүрбөлөңгө түшкөн. Көккет оюну же ага кимдер азгырылат? Бегмай Асанова айтып берет. Көк кит же тынч үй. Мындай аталыштагы оюндар соңку учурда өспүрүмдөр арасында кеңири тарап, өзгөчө кызыгууну жаратты. Ал эми Ош шаарындагы айрым социалдык тармактарды пайдаланган окуучулар да бул оюндан кабардар болушкан. Алардын бири Алина. Бирок 17 жаштагы өспүрүм көк кит азгырыгы канчалык кооптуу экенин билбейт. Ага кандайча аралашканы тууралуу буларга токтолду. Киргенме 3 эле күн болду. Ал оюнда күнүгө sen kanca kitap okuyorsun, emne kılasın, degen gana sorular gelip, bilbeyim al emi, men tanışkısı gelip jatabı, kaysıl jerdensin, okuğun kaysıl jerde, adresin kaysıl jerde degen sorular menenle, günüge bir mağalı açıp koyum, birden ikiden ile soru gelip. Көк кит деген аталыштагы түрдүү хэштег менен тарап жаткан бул опурталдуу оюн өспүрүмдөрдүн жанын куюуга багытталган айтылат. Тактап айтканда торгойленүүчү өспүрүм контакт жана инстаграм желесинде өздүк баракчасына таңкы 4:20'da койгон. Көк кит, оюндасын, тынч үй деген хэштегтерди жазып, киттин сүрөтүн илишет. Андан соң ага кимдир бирөө байланышка чыгып, 50 күн бою ар кандай буйруктарды берет. Оюндун эрежеси боюнча акыркы күнү оюнчу же асынып, же бийиктиктен секирип өз жанын кыйышы керектиги айтылууда. Ош шаарында кече кооптуу оюнга тиешеси бар деп 4 окуучу аныкталган. Анын бири шаардагы мектептерде окуйт. Экинчиси болсо милицияга мени ошол оюнга азгырып жатат деп өзү кайрылган. Оюнду таптакыр азыр Кыргызстандын аймагына киргизбей жаап койго техникалык мүмкүнчүлүктөр болбой жатат. Бунун негизги эле оюнду чыгарган адамдар биз ойлоп жатабыз ушу Россия Федерациясынын аймагынан кандайдыр бир сатанисттик бир көз караштарга. Опурталдуу оюн тууралуу Ош шаарындагы мектеп окуучуларынын да маалыматтары бар экен. Алардын кээ бири көк кит оюну тууралуу сыналгыдан көрүшсө, айрымдары жакындары бул оюнга катыштыгы бар дешет. Сен апа атаң өлтүрөм, секирбесең эжеңи карындашыңдын полныйын өлтүрүп коем, секирбесең дейт даган коркуп 15'ке чыккан аке өлүп калыптыр да. Телевизор көрбөй калдык да үйдөчү, коркуп телевизордон айтышты эле. Биз инстаграмда удалить эттик, одноклассник, фейсбуктарда ошо үчүн азыр WhatsApp'la kaldı. Seni gitti biz ele ecekeler uruşu otat oyna oğla dedi. Bizi daha keçe göğü koldarına cazılaştı ile ecekeler barca teşerişti. Altapta Ош шаардык bilim beri başkarmalığı mektep jetekçileri menen geçe günü ciyin öt görüşüp kooptu oyun turalı malumat berilgen. Anın negizinde mektepler dem alış gündörü ateneleri menen çoğuluşlardı jana düşündürü işlerin jürgüzü alışat. Buna uşul mümkün bosa telefonda karmatpağın hareket kılığa dep tek kana baylanış karajatı katar paylanılsın. Биз азыр айтып жатабыз. Коомчулукта кызуу пикир жаратып жаткан көк кит азгырыгы оюн эмес, психологиялык басмырлоо. Бул тууралуу Ак жүрөк кризистик борборунун психологу айтты. Андыктан мындай абалга бардык эле өспүрүмдөр кабылышы мүмкүн дешет. Бардык эле балдар үчүн бул кызыктуу болот.
Айтпайм, өтө кызыктуу балдар үчүнчү. Ошондой тапшырмаларды атайын иштеп чыгып атышат, азыр атайын отурган балдарчы. Балдар үчүн кызыктуу бул оюн катары эле кетип атат. Кыргызстанда жыл башынан бери 15 өспүрүм өз жанын кыйган. Алардын сырдуу өлүмү коомчулукта кызуу пикир жаратып жаткан. Көк кит оюнуна тиешеси бар экендиги айтылууда. Эске салсак, буга чейин оюн Орусияда пайда болгон. Өткөн жылы мындай азгырыктан 15 чакты өспүрүм өз өмүрүн кыйган соң, Орусиянын коопсуздук кызматы анын түзүүчүлөрүнүн бири Филипп Будейкону кармаган. Азыр бул кооптуу оюн Кыргызстандагы байланышы барлар кимдер экендиги тууралуу маалымат такталууда. Бегимай Асанова, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак. Интернетте өспүрүмдөрдү өлүмгө түртүп жаткан көк кит оюну бүгүн жогорку кеңеште дагы көтөрүлдү. Маалыматты толуктоо үчүн кабарчыбызга кошумча суроо узатам. Бегимай, айта кетсеңиз, учурда өкмөт көк кит оюну боюнча кандай чараларды көрүп жатат? Өкмөт бул жаатта түз байланыш уюштурду. Анда бүткүл республика боюнча 111 номери, ал эми Бишкек шаары боюнча 185 номер аркылуу кооптуу оюн тууралуу маалымат алса болот. Эске салсак, бул оюндардын жөнүндө маалымат алуу жана байланышуу акысыз. Өкмөт ЭЭП'тин бир жарым жылда аткарган ишинин жыйынтыгын чыгарды. Ага ылайык Орусия менен товар жүгүртүү өткөн жылга салыштырмалуу 958 миллион доллардан 748,6 миллион долларга жеткен. Ал эми Кытай Кыргыз ортосунда соода жүгүртүү 2016 жылы 10% жогорулган. Бирок иштин жыйынтыгы депутаттарды канааттандырган жок. Мындан улам өкмөт менен айрым эл өкүлдөрүнүн ортосунда келишпестик чыгып, Сооронбай Жээнбековду отставкага кетирүүгө чакырышты. Кененирээк жердин кабарчысы Гүлзара Бакаеванын материалы. Өкмөт иштеп атабыз. Анда келип укуп кылаң. Азыр иштебейт десе эмне? Иштебей калабы? Мен азыр айтам. Келбесе, көрүгү келбесе, калганы көрүп атат. Мынакей бир суроого жооп бере алганга жок конкретно. Куда кааласа, куда кааласа, куда кааласа деп. Евразиялык экономикалык биримдиктин бир жарым жыл ичинде аткарган жумушу бүгүн эл өкүлдөрүнүн сынына кабылды. Мигранттардан акча которуусу өткөн жылы 18% өскөнү менен өлкөнүн жалпы экспорту тескерисинче 18% азайган. Биримдиктин шартына ылайык жылына 10,000 жумушчу орун түзүп, эл мүдөсүн аткарууну да өкмөт унутта калтырган. Колубуздан келгенин кылып атабыз. Колуңардан эч нерсе келбейт деп. Демек колуңардан эч нерсе келбейт. Сиздин сөзүңүз менен өкмөт жооп атпай кылбайм мен. Өтө өкмөт жоосун. Жасалган иштин жыйынтыгы жакшы экенин өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков белгилейт. Буга чакан ишканалардын иши жанданганын мисал келтирсе болот. Биримдиктин мейкиндигинде соода алака жанданып, 2015 жылга салыштырмалуу экономика тармагында өсүш өткөн жылы 3,8% жеткен. Россиядан бөлүнгөн 200 миллион долларга базы постору, өткөрүү пункттары жана лабораториялар жабдылар менен камсыз болууда. Манас, Ош, Торугат, Эркештам өткөрүү пункттары жана 7 ветеринарлык контролдуу пункттар жабдылды. Бул учурда Орус Кыргыз фонду жаңы бизнес баштоону каалагандарга насыя берүү маселесин карап жатат. Ал эми депутат Бакыт Төрөбаевдин айтуусунда инвесторлордун келүүсү өлкөдө басаңдаган, буга эл аралык талапка жооп берген лабораторияларды куруу иши кечеңдегени себеп. Өсүш бар деп 3,8. Биз башкага тиешелүү жооп берели. Сиз койгон маселеге кандай мындай кайык эткен боюнча сезип атпайсызбы? Кыргызстан Евразиялык биримдикке кошулуу менен 180 миллион сомдук эл аралык базарга чыкты. Башындагы план менен жыл сайын жашылча жемиштен тартып, кургатылган мөмө жемиштерди дүйнөнүн экспорттоо болжолдонгон. Кубандырганы учурда экспорт багытында иш алып барган ишканаларга 6% үстөгү менен насыя берүү маселеси да өкмөттүк деңгээлде иштелип жатат. Келечекте өнөр жайдын өзөгүн ушу жеңил өнөр жай тармагы түзүш керек. Өзгөчө мына азыр айтып кетпедиби, кийим тикшүү тармагын биз болсо бул жагынан 5 эсе 10 эсе көбөйтсөк болот да. Себеби бизде жанагындай тажрыйбалуу дизайнерлери бар, анан биздин жанагы тиккен кийимдер азыр таанымал. Акинеев жеңил өнөр жай тармагынын ишин жандантуу учурдун талабы дейт. Анткени Кыргызстанда тигилген кийимдерге орусиялыктар кызыктар. Мындай эл аралык базардан туруктуу кардар болсо, жумасына жүк чыгарууга тигүүчүлөрдүн күчү жетет. Россия көбүнчө бизге ветровка, то есть алдакта суук жана Екатеринбургта мындай климаты суук келгендиктен бизге жана синтифон менен, жука синтифон менен бизге ветровка. То есть бизде жазга кие турган ветровка курткалар заказ кылды. Көп количествода в основном да, аябай. Футболкалар бар.
Кыргызстанда Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөр менен соода алакасы 16.7%га түшсө, экспорттоодо мурунку жылга караганда 8.1%га төмөндөгөн. Мындан улам эл өкүлдөрү өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбековду отставкага кетүүгө чакырышат. Эң чоң жиген бул жерде. Эмнеге мен токтотчу деп койгон премьер-министр? Мен сүйлөйм эмнеге токтотконун билесиңер. Болбосо отставкага кеткиле. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Сагыналиев, Ынтымак, Бишкек. Өлкөнү ЭЭПке кошулганына 2 жылга чукулдап калды, бирок бул аралыкта жетишкендиктерге караганда жоготуулар көп болгону айтылууда. Евразия экономикалык мейкиндигиндеги мүмкүнчүлүктөрдү өлкө эмне үчүн колдоно албай жатканы боюнча экономикалык серепчи Эркин Абдыразаков менен маектешип көрөлү. Эркин мырза, айтсаңыз, ЭЭПке кошулуп биз эмнеге жетиштик? Эми мына евразиялык биримдикке киргенибизге мына 2 жылдын жүзү болуп атат. Бирок ошол өткөн жылдарга серип сала турган болсок, эмнеге жеттик, эмнени ала албадык деген суроону коюшубуз керек да. Мына эми биз башында эле айтканбыз, 180 миллион Евразиядагы рынокко киребиз. Ал жерге кирсек эле бизге мурункудан дагы товар жүгүртүүнүн көлөмү көбөйүп, биздин салык маселеси, бажадан түшкөн төлөмдөр дагы абдан жакшы болуп, ушундай мигранттарга да жакшы шарт түзүлүп кетет деп айткан болчубуз да. Бирок адилеттүүлүк үчүн айтыш керек. Мыйзам чегинде укуктук ченемдердин бардыгы аткарылды, жол картасы түзүлгөн. Ошол эле учурда биримдикке киргенден соң аткарылбай калган иштер же болбосо тоскоолдуктар да жаралган учурлар болдубу? Булар кайсылар, атап айта кетсеңиз? Аткарылбаганы бизде болуп атат, жанагы фитосанитардык ветеринардык көзөмөлдөгү лабораториялардын толук кандуу ишке кирип, багыл сертификация маселеси чечилген жок. Экинчиси, эми гана бирдиктүү зонага кириш үчүн биз багыл айрым ишкана мекемелерди Евразия биримдигине киргенге жана сертификациялап каттоодон өткөрүп алып, ошолорду даярдашыбыз керек эле. Мына 10 ашык ишкана мекемени эми гана даярдап атышат. Оштогу Жапалак аймактык маданият үйү оңдоого муктаж 40 жылга жакын кызмат кылган имараттын жылуулук системалары иштебей, отургучтары жараксыз абалга кептелген. Мунун айынан тургундарга уюштуруучу майрамдык иш-чаралар токтоп турат. Ал эми Ош шаардык кеңешинин депутаттары имаратты оңдоп түзөө үчүн эч кандай кайрылуулар түшпөгөндүгүн билдиришүүдө. Эл өкүлдөрү мындан сырткары Чайковский атындагы музыкалык мектептин абалы менен таанышып чыгышты. Эми бул имараттардын маселесин кезектеги сессияга алып чыгышат. Теманы Нуржамал Баргыбаева улантат. Жапалак аймактык маданият үйү акыркы 4 жылдан бери капиталдык ремонттон өткөрүлбөптүр. Кечээ жакында гана мүмкүнчүлүккө жараша актап сырдап коюшкан. Бирок жылуулук системалары азыр иштебей, концерт коюучу залдын ичи суук. Эптеп электр энергиясын жардам менен жылытууга да болбой жатат дешет кызматкерлер. Энергиябыз ошо эмеден алынат экен. Аймактык башкармалык үйүнөн алынат экен. Ал жактан бизди бөлүнгүлө деп бизди бөлүп жатат. Жылуулуктун жоктугу майрамдык иш-чараларга да кедергесин тийгизүүдө. Тагыраак аймактын 12 айыл арасындагы кароо сынактары 1 жылдан бери токтоп турат. Мындан сырткары ар майрам сайын маданият кызматкерлери иш-чараларды өткөрүп турчу. Маданият үйү ачылгандан бери колдонулуп жаткан отургучтардын дагы эскилиги жетти. Сиздер көрүп тургандай отургучтардын сыртында каптамалары дагы четинен жыртылып, бул деген жаңысына алмаштыруу керек дегенди билдирип турат. Ал эми 1905 жылы курулган Чайковский музыкалык мектеби дагы оңдоого муктаж болуп турат. Мектеп 1 жыл мурун маданият министрлигинин карамагына өткөнү менен ал жактан тиешелүү каражат бөлүнбөйт. Жетекчилик ата-энелердин жардамы менен имаратты аз-аздан ремонттоп жатабыз деп билдирди. Бул мектепте учурда 200 бала бюджеттик келишимде билим алууда. Сиздер билесиңер, мына балдар көп, балдар келгенде партада отурат, сабакка кирет, жүгүрөт. Мектепте ар жылы аз-маз дагы ремонт кылбасак болбойт. Бүгүн бул мекемелердин абалы менен жеринен Ош шаардык кеңешинин депутаттары таанышып чыгышта. Эл өкүлдөрү Чайковский мектебин кайра шаардын балансына өткөрүү аракеттерин көрүшөт. Ал эми Жапалак маданият үйү шаардык мэрияга карайт. Андыктан жетекчилер мурда эле имараттын эскилиги боюнча билдириши керек болчу. Кандай дейсиңер деп атайын бир иш-чараларды өткөрүп, ошол тийиштүү жетекчилерди чакырып келип көрсөтүүнүн баягы тыгыз иштөөнүн негизинде ушундай көйгөйлөр пайда болуп атат. Кошумчалай кетсек, Ош шаардык кеңешинин 1-чи кварталындагы жыйынында эскилиги жеткен маданият мекемелеринин маселеси карылат. Аны утурлай шаардагы калган имараттардын абалы дагы тыкыр текшерүүгө алынмакчы.
Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузриков, Ынтымак. Жалал-Абад облысында халыктын 1% гана турак жайын камсыздандырган бул көрсөткүч менен облыс өлкө боюнча 3-чү орунда. Мамлекеттик камсыздандыруу компаниясынын аймактагы өкүлчүлүгү билдиргендей, өнөктүк башталгандан бери 149 миңдей жаран мамлекеттик камсыздандыруу полисин алган. Бирок ал төмөн экенин мекеме жетекчилиги билдирет. Учурда үйүн камсыздандыргандардын басымдуу бөлүгү шаар аймактарынан болуп жатат. Айылдарда жана алыс каймактарда туракты камсыздандыруу боюнча маалымат дерлик жок. Эмне үчүн мындай болуп жатат? Кылымжан Азамат кызы иликтеди. Айылдарда үйдү камсыздандыруу жылына 600 сом, ал эми шаар жергесинде 1200 сомду түзөт. Тогуз-Торо районунун тургуну Анара Итигулова Кыргызстанда камсыздандыруу компаниясынан биринчилерден болуп жардам алган жаран. Анын үйүнүн чатырын былтыр жайындагы катуу шамал учуруп кеткен, бир күндөн кийин эле аталган кызматка кайрылганда чыгымдын 30% төлөп берген. Анан кийин мен ушул бирден бир камсыздандыруумдун себеби ушул мамлекеттик кызматта иштегеним себепкер болду деп ойлойм. Бизге камсыздандыруу бөлүмүнөн ушул азыраак болсо дагы пайдасы тиет мүмкүнчүлүк өкмөттүн мүмкүнчүлүгүнөн берип атканына терең ыраазычылыгымды билдирем. Бирок облустун башка аймактарында камсыздандыруудан өткөндөрдө мындай учурлар каттала элек. Ал эми жер көчкүнөн жабыркагандар турак жайларын каттабагандыктан улам аларга жардам көрсөтүлбөйт. Учурда үйүн камсыздандыргандардын басымдуу бөлүгү шаар аймактарынан болуп жатат. Айылдарда жана алыс аймактарда бул боюнча маалымат дээрлик жок. Жок, маалыматым жок. Ал эле биз эм алабыз. А, жок, жок. Жок, жок. Жокторду камсыздандырдыңыздар беле? Жок. Маалыматыңыздар бар бошу бойдон? Жок, жок. Сак болот эми ким эч ким болбосо. Жалал-Абад облусунда өткөн жылы түзүлгөн мамлекеттик камсыздандыруу компаниясынан калктын 1% гана камсыздандыруу полисин алган. Мындан улам аталган кызмат жашоочулар арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү күчөтмөй болууда. Азыр болсо 1 январь 2017 жылдан бери ал сууда маселеси өзгөчө кырдаал министрлигинен башка жардам берилбейт. Эгерде камсыздандыруу бөлүгү болсо, кырсык болуп калса, ошо көлүк болсо мамлекет тарабынан биз тараптан жардам көрсөтүлөт. Серепчилердин баамында бул өнөктүк жанданбай жаткандыгынын себеби калктын мамлекетке болгон ишенбөөчүлүгүнөн улам деп эсептешет. Ошондуктан мамлекеттик кызматта иштегендер үйлөрүн камсыздандырып элге үлгү болуп, кийин башкаларды үндөшү керек. Өздөрү да бул кызматтан пайдаланбай туруп, коомчулукту ишендирүү кыйын. Эгер ал ишке ашса, камсыздандыруу 1%га жогоруламак. Мамлекетке болгон ишенчибиз жок. Мамлекеттин бюджетинде акча көп болуш керек. Анан ошону эсебинен камсыздандырылат. Анан ошону адам ишенч болот. Ушул күнгө чейин камсыздандыруу кызматы өлкө боюнча жалпы 10 адамдын үйүн түптөөгө жардам көрсөткөн. Учурда үйдү каттоо боюнча жарандарды тартуунун жаңы ыкмалары ишке киргизилгени жатат. Өнөктүктү күчөтүү максатында мындан ары салык төлөөнүн алдында жана насыя алууда камсыздандыруу полиси суралат. Белгилей кетсек, өлкө боюнча турак жайын эң көп камсыздандырууда Ошандан кийин Нарын облусу турат. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад облусу. Жыл жаңырбай жатып эле Баткендин Лейлек районунда кутурма учуру катталды. Бактыга жараша ылаңды жуктурган ит адамдарды тиштөөгө үлгүргөн эмес. Өз учурунда тиешелүү кызмат ал жандыкты атып жок кылышты. Өткөн жылдын жыйынтыгына көз чаптыра турган болсок, облус боюнча Лейлек районунда кутурма илдети эң көп катталган эле. Азыр ылаңды алдын алуу жана болтурбоо үчүн ветеринарлар үй жандыктарын кутурмага каршы эмдөөнү башташты. Кененирээк Ферруз Аскарбек кызы айтып берет. Лейлек районунда жыл башында эле үй жандыктарынын арасында кутурма алаңы боюнча бир учур катталды. Адистердин билдирүүсүнө караганда илдет айрыкча тоолуу аймактарда күч алууда. Алдын алуу максатында улустун бардык аймактарында ветеринардык дарыгерлер кутурмага каршы эмдөө иштерин баштады. Керектелүүчү вакцина жетиштүү. Кутурма жана экмококоз оорусуга иттерди эмдеп атабыз азыр. Азыр биринчи күнү баштадык азыр. Баштоо күнү болду, бүгүн жакшы. Бу иттерди дарылаганда жок дегенде биз 2 саат иришебиз да энди. Бул дарысы берип коюш асантко, үкөлүн бере албай кыйналып атабыз. Кутурмага чалдыккан жандык эмдөөдөн өткөн айбанатка ооруну жуктура албайт. Ошондуктан вакцинаны ай сайын берип туруу максаттуу. Бирок көпчүлүк учурда кутурма ылаңы үй жандыктарына жапайы жандыктардан жугуп, айыл ичине тарайт. Мындан улам ооруну толугу менен жоюуга мүмкүн эмес дешет адистер. Биз баягы коңшулаш республикалар менен чектешпиз. Мисалы үчүн Тажик Республикасы менен Өзбек Республикасы ошолордон өтүп калган немелерден чыкпаса биз өзүнө менен почти бир 90-100% чейин акыбат кылып атабыз азыр. Жуга турган очогун жок кылмайм бул боло берет да. Ошон үчүн баягы жер жерлерде айыл өкмөттөр жолбун иттерди, ээси жок иттерди
uçotunu alıp gereksizin yok kılganğa brigada tüzüp işçi alıp barış kerek. Элдердин арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Кутурма алаңына каршы күрөшүүдө бирдей аракеттенүү зарыл. Мында ветеринардык дарыгерлер эле эмес, жергиликтүү бийлик да көмөк көрсөтүшү кажет. Мындан улам адистер жолбун иттер жана жапайы жырткычтарды атуу иштерин өз убагында өткөрүп турган оңдошет. Буюмдарды сындырып, суудан коркуу, фотофобия деп коет. Жарыктан коркуу, суунун үнүдөн коркуу, ушундай бир үндөрдөн коркуп, ушул спазм деп коет, ушул спазм болуп. Кутурма айрыкча кыш мезгилинде күчөлөт. Анткени карышкыр менен түлкүлөр айылдарга суук айларда түшүп, мал жандыктарга же болбосо иттерге жуктуруусу мүмкүн. Эске сала кетсек, өткөн жылы Баткен облусунда кутурма алаңы боюнча 13 учур катталган. Анын 12 учуру Лейлек районуна таандык. Фируза Аскарбек кызы, Жыргалат Жалил уулу, ынтымак. Бүгүн кыргыз-өзбек чек арасынын достук өткөрүү бекетинде атышуу болду. Алдын ала маалыматка ылайык 10-15 адамдан турган кылмыштуу топ Кыргызстандын аймагынан чыгып кетүү максатында чек арачыларга ок чыгарышкан. Эки тараптуу атышуу башталып, андан бир аскер кызматкери жарат алды. Ал эми кылмыштуу топтон бир бөлүгү операция учурунда жок кылынса, калганы колго түшүрүлдү. Бирок жогорудагы окуялардын баары кезектеги машык болчу. Атайын түзүлгөн сценарийдин негизинде чек арачылардын күжүрмөн даярдыгы текшерилди. Тажрыйба алмашуу жараянынан жүрүшү кабарчыбыздын материалында. Машыгуунун сценарий боюнча кылмыштуу топ Ош шаарындагы мамлекеттик мекемелердин бирине кол салып, 100 ашык паспорттордун бланктарын уурдашкан. Андан соң Кыргызстандын аймагынан чыгып кетүү максатында достук автожол көзөмөлү өткөрүү жайындагы кызматкерлерге ок чыгарышат. Ошол замат Ош облусу боюнча чек ара башкармалыгы жапырт чогулуп, өздүк курам чек араны күчөтүлгөн тартипте кайтарууга алышты. Кылмыштуу топ чек арадан чыгып кетүү үчүн ок чыгарып, натыйжада эки тараптуу ок атышуу башталды. Окуя болгон жерде мамлекеттик чек ара кызматкерлери кылмышкерлерди курчоого алып, куралдуу топ колго түшүрүлдү. Бул машыгууга мамлекеттик чек ара тилкесинин бардык көзөмөл өткөрүү жайынын аскер кызматкерлери катышып, атайын даярдыктан өтүшкөн. Практикалык түрүндө мен ушул 2 жыл болуп калды иштедим көзөмөл өткөрүү жайларында. Көргөн эмес эле да мындай болгонунчу. Азыр эми кандай ыкмалар менен колдонуш керек, кандай кылып террористтерди жок кылуу өзүбүз көз менен көрдүк. Бул жерде даярдык учурунда бут жерден секирүүнү, бут жерден чыгууну, бут жерден чыгып күрөк ашып, ошол позицияны алганы, ар бир позицияны алып душманга карай. Өткөрүлгөн машыгууга аскер кызматкерлери шаардык жана облустук деңгээлдеги жетекчилер катышып, көзөмөл өткөрүүчү жайда колдонулуучу аппараттар менен таанышышты. Ага кош эле чек ара кызматкерлери тарабынан алыскы аралыктагы бутага ок атуу даярдыгы да көрсөтүлдү. Куралчан топтордун, террористтердин мамлекеттик органдарга, чек ара тарамдарына дагы кол салуусу толук мүмкүн. Биз ошондой кол салуу авал курч авалдар жаралса, аларга каршы турууга, аларды жок кылууга ар дайым даяр болушубуз керек. Белгилей кетсек, атайын уюштурулган машыгууга 60 ашык көзөмөл өткөрүүчү жайларынын текшерүүчүлөрү катышып, практикалык тажрыйба алышты. Ал үчүн мамлекеттик чек ара кызматынын кесипкөйлүктү жогорулатуу борборунда бир айлык курс уюштурулуп, анда катышуучулар чек арада текшерүүнүн өзгөчөлүктөрүн окушкан. Алмаш Бараталиева, Арген Калыбек уулу, ынтымак. Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Чилиде бир топ убакыттан бери өрт менен күрөшүп, тилсиз жоонун кесепеттерин жоюу менен алектенишүүдө. Бул арада Перуну суук аптап, бир топ калктуу конуштар жарасыз абалга келди. Алдыда ушул жана башка эл аралык жаңылыктарды Асель Бусурман кул кызы айтып берет. Чилиде бир топ убакыттан бери басылбай жаткан өрт кырсыгы менен күрөшүүгө Орусиядан, АКШдан жана Бразилиядан учактар жиберилди. Алар тилсиз жоодон катуу жабыркан аймактарда иш алып бармакчы. Адистердин айтымында бүгүнкү күндө өрттөн каза болгондордун саны 11 жетти. Алардын арасында өрт өчүрүүчүлөр да бар. Чилидеги өрттү өчүрүү үчүн Орусия, АКШ жана Бразилиядан атайын учактар жиберилди. Учурда жалын 500 000 гектар аянтты каптап кеткен.
Буга чейин Чилинин президенти коңшу мамлекеттерден жардам сурап кайрылуу жасаган болчу. Өрт жайылган аймактарда өзгөчө абал жарыяланып, кооптуулук эң жогорку баскычты көрсөтүп жатат. Орусиядан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү менен Ил-76 учагы жиберилди. Алар Петросуэла шаарындагы жалынды өчүрүүгө барышат. Стандартный работ. Тоолуу аймактарда бир аз кыйынчылыктар болот, бирок бул биздин көнүп калган эле жумушубуз. Ил-76 учагы 42 тонна сууну 50-100 метр бийиктикке чейин көтөрүп чыга алат. Андагы суу 1 чакырым аралыктан ашык аймакка жетет. За сегодняшний день бүгүнкү күнгө чейин 2 жолуучулар болуп 4 ирет суу чачууга жетиштик. Ал арада өрт каптаган аймактарга 84 тонна суу чача алдык. 4 тонна воды. Ал эми Ан-124 учагы АКШ-дан келди. Ага кошо 4 тиг учак жалпысынан 7,5 тонна суу жиберилген. Бүгүн биз тиги учактарды жайгаштырып бүтөбүз. Учакта келген экипаж мүчөлөрү да бир аз эс алышы керек. Алар 10 сааттык жол жүрүп келишти. Өрт өчүрүүгө жиберилген учактарда жүргүнчүлөрдү ташыган учактарда ыңгайлуу шарттар каралган эмес. Био-био аймагы өрттөн катуу жабыркаган. Анда АКШ-нын Боинг 747-400 учагы да тилсиз жоо менен күрөшүү иштерине катышууда. Андан сырткары Бразилиядан да 2 учак келген. Белгилей кетсек, бир нече убакыттан бери басылбай жаткан өрт кырсыгы 11 кишинин өмүрүн алды. Алардын арасында өрт өчүрүүчүлөр да бар. Перудан өшүрүлү жандан улам дарыялар нуунан чыгып Лиманын аймагын сугаптады. Табият кырсыгы 14 кишинин өмүрүн алып, 30 миңдей жараат алган айтылууда. Ага катар адистер алдыда күтүлүп жаткан жан чачынан дагы суу ташкындылары жаралышы мүмкүн деп эскертишүүдө. Перунун борбору Лиманы суу каптады. Кырсык 14 кишинин өмүрүн алганы маалым болду. Андан сырткары 30 миңдей киши жабыркаган. Табият кырсыгынан улам Лимада өзгөчө абал жарыяланды. Суу агып келгенде жолдошум көчөгө чуркап чыккан болчу. Катуу келген суу агызып кетти. Азыр жолдошумдун абалы оор. Баарыбыз эшикте калдык. Жада калса палаткабыз да жок. Эч кандай жардам көрсөтүлө элек. Катуу келген суу агымы көпүрөнү талкалап шаарларды бириктирген борбордук көчөнү каптап кеткен. Суу ташкыны тынымсыз жааган нөшөрлүү жамгырдан улам пайда болду. Жергиликтүү дарыя нугунан чыгып жакын каймактарды жабыркаткан. Сан-Хуан де Лориганча районунда 18 киши жараат алды. Сыртта баары ызычуу сала баштады. Суу каптап жатат деп эле ары бери чуркап калышты. Айтор дарыя агып келгендей эле болду. Учурда бийлик тарабынан кырсыктан жабыркаган аймактарга куткаруучу топ жана оор техникалар жиберилүүдө. Ага катар адистер алдыда күтүлүп жаткан жаан чачындан улам дагы суу ташкындары жаралышы мүмкүн деп эскертишүүдө. Сиздер бүгүнкү күнгө даярдалган дүйнөлүк жаңылыктар менен тааныш болдуңуздар. Мен сиздер менен коштошом, сөздү кайрадан кесиптешиме узатам. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Дагы башка маалыматтарды ынтымак чекиткейже сайтынан тапсаңыздар болот. Сиздер ынтымак чекиткейже аркылуу өлкөдөгү жана дүйнөдөгү маалыматтар менен кабардар болуп тура аласыздар. Ал эми алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман болуңуздар. Аба ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today соода маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот. Кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.